Кызматтык комиссия Алмазбек Атамбаевди оор кылмыштар боюнча айыптоодо. Бүгүн 17 июнда Алмазбек Атамбаевдин кол тийбестиктен ажыратуу боюнча депутаттык комиссиянын отуруму өтөдү. Анда комиссия мүчөсү Талант Мамутов парламенттин төрагасы Дастан Жумабековго комиссиянын кайрылуусун окуп берди. Бул кайрылууда эмне себептен Алмазбек Атамбаевди экс-президент макамынан ажыратып, кылмыш жоопкерчилигин тартуу керектиги айтылууда. Атамбаевга бир нече оор айыптар тагылууда. Биринчи, Алмазбек Атамбаев премьер-министр болуп турганда Орусиянын жарандарына ок атуучу куралдарды тапшырган. Бул жарандардын арасында уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрү бар. Экинчи, Кой Таштагы турак жайы мыйзамсыз алынган. Үчүнчү, Крем Түбөл Азыз Батыкаев Алмазбек Атамбаевдин көзөмөлүндө мыйзамсыз бошотулган. 4. Алмазбек Атамбаев премьер-министр болуп турганда 35 гектар жер тилкесин, айыл чарба багытындагы жерлер категориясынан калктуу конуштардын жерлери категориясына мыйзамсыз которгон. Дастан ишканасынын айрым кызматкерлеринин жардамы менен Кой Таштагы жерди мыйзам бузуу менен сатып алган. Чоң Сарыойдо 4,5 гектар жер тилке Алмазбек Атамбаевдин атына мыйзамсыз өткөн. Бишкек жылуулук электр борборуну жаңылоочу компанияны Атамбаев өзү тандаган. Бул иштен улам мамлекетке чоң зыян келтирилген. 8. 2016 жылы Аида Салянова интернеттеги социалдык тармактарында ЖЭБге көмүрдү мыйзамсыз ташып келүү боюнча жазып, Атамбаев жеке менчик компанияны колдогон деп айткан. Атамбаев президент болгондо бардык бийликти өз колуна алып, уюшкан кылмыштуу тобун түзгөн. Ал датка кеминди курууда тарых музейин оңдоого аралашкан. Бүгүн жыйынга комиссиянын 12 мүчөсүнөн 10 келип, 2 келген жок. Алар Канатбек Исаев жана Кожобек Кырсбаев. Депутат Евгения Строкова кечигип келди. Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу боюнча депутаттык комиссия 13 июнда Текебаев: Мен абактан кол чабуулар менен чыгам. Мен түрмөдөн кол чабуулар менен чыгам. Мындай пикирин абакта жаткан саясатчы Өмүрбек Текебаев азаттыктын суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Текебаев учурда абактан убактылуу которулуп, улуттук кардиология борборунда дарыланып жатат. Атамбаев тарыхый талашта мага уттурду. Мени сот соттошу мүмкүн. Бирок тарых актайт. Соттун чечими жараксыз сары кагаз болуп калат деп айткан. Атамбаев кетирген каталарын соттун тарыхтын алдында жооп беришин каалаган адамдардын биримин. Бул өч алуу эмес. Убагында айткан элем: Мен түрмөдөн кол чабуулар менен чыгам деп. Шашкан шайтандын иши дегендей, Атамбаевди да шашып камап алып, ал дагы кол чабуулар менен чыгышын мен каалабайм. Ага күнөөлөрдү коюу үчүн дыккат иликтеп, далилдерди таап, элди нандырып, тарыхый документтерди бекемдеп туруп жоопко тартуу керек деп эсептейм, дейт Өмүрбек Текебаев. 27 жаштагы Нурсултан Кубанов министрдин кеңешчиси болуп дайындалды. Нурсултан Кубанов Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин коомдук башталгычтагы кеңешчиси болуп дайындалды. Бул маалыматты министрликтин басма сөз кызматынан тастыкташты. Буга чейин перспектив эл аралык тил борборунун негиздөөчүсү Кубанов социалдык тармакта билим берүү министрлигинин эл аралык бөлүмүнүн ыйгарым укуктарын анын командасына өткөрүп берүүнү жазып чыккан. Кубанов 3 жылдын ичинде билим берүү жаатында Кыргыз Республикасынын студенттери үчүн квота алуу үчүн бир катар келишимдерге кол койгон. Ошондой эле Россияда эмгек мигранттар үчүн билим берүү борборун ачкан. Биринчи кезекте Кыргызстанда Түштүк Корея Академиясынын өкүлчүлүгүн IT мектебин ачуу пландалууда. Ошондой эле Европа башка өлкөлөрдөн бюджеттик квоталарды тартуу пландалууда, дейт Нурсултан Кубанов. УКМК Илмиянова козголгон кылмыш иши боюнча тергөө аяктады. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин мурдагы кеңешчиси Икрамжан Илмияновго козголгон кылмыш иши боюнча тергөө аяктады. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирүү таратты. 10 июндагы тергөөнүн жыйынтыгында Икрамжан Илмиянов кылмыш жаза кодексинин 204 беренесинин 3 бөлүмү өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык боюнча кылмыш жасагандыгы тууралуу маалымдалып, андан кийин тергөө аягына чыккандыгы жарыяланды. Азыркы учурда Икрамжан Илмиянов жананын жактоочусу козголгон ишинин материалдары менен таанышып жатат, деп жазылат мекеменин билдирүүсүндө. Шопур деген кайман ат менен таанылган экс-президент Алмазбек Атамбаевдин мурдагы аппарат жетекчисинин орун басары Икрамжан Илмиянов 2018 жылдын 20 октябрында Орусиядан кармалып, Кыргызстанга алынып келинип, УКМКнын тергөө абагына киргизилген.
Төрткүл суусуна чөгүп каза болгон баланын атасы, уулумду куткарам деп каза болгон бала бир үйдүн жалгыз баласы экен. Баткен облусунун Төрткүл суу сактагычына чөгүп кетип каза болгон 20 жаштагы Нуртилек Сүйүмбай уулу үй бүлөнүн эң улуу баласы болгон. Бул тууралуу Супер КГ порталына маркум баланын атасы Сүйүмбай Марипов билдирди. Уулум 20 жашка чыккан, аты жөнү Сүйүмбай уулу Нуртилек. Өзү Ош шаарындагы коллеждердин бирини аяктаган. Өзүмдүн 4 уул 1 кызым бар. Улум окуя болор күнү мени Бишкекке узаткан. Себеби мен Бишкек Баткен багытында такси кызматын көрсөтүп иштейм. Ал сууга түшкөнү достору менен барган экен, бирок эмне себептен чөгүп кеткенин билбейм. Мага каза болду деп кабар айтышты. Өлүкканага барсам, баламдын жанында дагы бирөө бар экен. Сураштырсам, ал баламды куткармакчы болуп өзү дагы чөгүп кеттир. Айткандарга караганда, ал бир үйдүн жалгыз уулу экен. Өзүм да баламды жоготуп мынтип ыйлап турганда, ал баланын жакындары менен байланыш элекмин. Баламды эч кандай соттук, медициналык экспертизаларды дайындаткан жокмун. Себеби бул кокустук. Уулум дайым жакшы адам болгонго аракет кылып турчу. Каялдары, максаттары көп болчу. Туун уулум болгондуктан аны бөтөнчө жакшы көрчүмүн, деди Марипов. 15-июнь Төрткүл суу сактагычына саат 16:00 чамасында 1997 жылы туулган жана 1999 жылы туулган эки эркек балдар сууга чөгүп кетишкен. 16-июнь күнү эртең менен куткаруучулар эки адамдын жансыз денесин таап, суудан алып чыгышкан. Жөнөкөйлүк улуулук. Жээнбековдун Индия өкмөт башчысына кол чатыр кармап бергени талкууланууда. Президент Сооронбай Жээнбековдун Индиянын премьер-министри Нарендра Модинин Кыргызстанга расмий визитинин учурунда келген конокту сыйлап, кол чатыр кармап бергени социалдык тармактарда талкууланып жатат. Бул тууралуу сүрөттү Кыргыз Республикасынын мигранттарды колдоо фондунун директору Темир Саралаев бөлүшүп, жөнөкөйлүк улуулук деп жазды. Ал эми биздин укук коомдук фондунан Калил Чомуралиева ар бир өзүн урматтаган кожоюн өзүнүн коногун сыйлайт класс деген пикирин калтырды. Окурмандар бул сүрөткө өз пикирлерин жазууда. Белгилей кетсек, кече 14-июнда Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин алкагында президент Сооронбай Жээнбеков Индиянын премьер-министри Нарендра Моди менен жолугушуп, бир катар документтерге кол коюлган. Ошондой эле президент 2021 жылды биз Кыргызстан менен Индия достугу жана маданияты жылы деп жарыяладык деп маалымдаган. 2018 жылы эки өлкөнүн өз ара соода сатыгынын көлөмү 37 миллион АКШ долларын түзгөн. Англиядагы аралга багбан изделип жатат. Айлыгы 28 фунт. Кызматка алынуучу адам стресске туруктуу болушу керек. Карнеулдагы Сент Майклс Маунт Англия аралына багбан болуп иштөөчү адис изделип жатат. Бул тууралуу The Sun жазды. Аралда бир гана заңгырган сепил бар. Анын тегерегиндеги сейрек кездешкен жана укмуштуудай кооз, бак тарактар жана өсүмдүктөр өсөт. Учурда аларды карап кам көрүп туруу үчүн багбан изделип жатат. Багбанга аралдан бир нече бөлмөлүү үй берилип, жылына 28 фунт 2,5 миллион сом айлык төлөнөт. Учурда аралда 30 киши жашайт, бирок ал жака жылына 350 миңдей турист келип кетет. Кызматка алынуучу адам бир нече талапка жооп бериш керек. Мисалы, иш тажрыйбасы мол жана стресстик кырдаалдардан татыктоо чыгып кетүү жөндөмү болуу шарт. Бул кызматкерлери зордуктаганын айткан келиндин арызы жогорку сотто каралууда. Бүгүн жогорку сотто Таластагы зордуктоо фактысы боюнча иш каралып жатат. Бул тууралуу Азаттыкка жабыркаган тараптын адвокаты кабарлады.
Алия Арбекова аны алимент алып келдик деген шылтоо менен чакырган. Талас облустук сотунун Элгиз Карымбаев, Алтынбек Алыбаев жана Мукаш Кененсариев аттуу сот аткаруучулар 2013 жылы 30 декабрда зордукташканын айтып сотко кайрылган. Алар кылмыш жаза кодексинин 129 беренесинин 2 бөлүмүнүн 2 пункту боюнча топтошуп зордуктоо жазага тартылып, ар бири 8 жылдан эркинен ажыратылганы менен камакка алынган эмес. Арабекова соттолуучулар тиешелүү жазасын алышын талап кылууда. Ишкерлерден айына 100 000 сом алып турган райондук акимчиликтин кызматкери пара менен кармалды. 10 июнь күнү Бишкек шаарындагы Октябрь райондук акимчиликтин кызматкери 14 000 сом пара менен алууга шектелип кармалды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Райондук акимчиликтин кызматкерине чара көрүү өтүнүчү менен жеке ишкер кайрылган. Анын айтымында акимчиликтин экономика жана каржы бөлүмүнүн кызматкери шаардагы базарлардын биринде соода менен алектенген ишкерден ай сайын акча талап кылып турган. Текшерүүнүн жүрүшүндө кызматкер кызмат абалынан пайдаланып, жалпы соодагерлерден ай сайын 100 000 сомго чейин акча алып тургандыгы ачыкталган. Бул факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, шектүү убактылуу камоочу жайга